Жең үчүлөрү үстү дагы бир ирет куттуктап өтөбүз. Жана да мен ар бир телекөрүүчүбүзгө жеңгендерде бизден кантип биздин даректи жазып койдум. Демек билегиңиздер келип алып кетсеңиздер болот. Анан дагы урматтуу телекөрүүчүлөр, Instagram баракчасына Ару Таң деп атайын издеп көрсөңүз, ал жактан дагы баш багып биздин жеңүүчүлөр ким болуп жатат, ошол жөнүндө дагы маалыматтарды алып турсаңыздар болот. Ал эми бизде сыйлуу коногубуз бар, демек маектерибизде ал инсанды сиздерге тааныштыралы. Ооба, сиздер менен тааныштыруучу инсаныбыз бүгүн бизден сыйлуу мейманыбыз, жазуучулар союзунун мүчөсү Сайрагүл Жолборцова эжекебиз келип отурат. Саламатсызбы эжеке? Саламатсыз. Кош келипсиз. Таңды кандай тасып алдыңыз? Рахмат. Бүгүнкү таң кандай башталды эжеке? Бүгүнкү таң аябай жакшы кубанычта башталды. Сиздер менен көрүшүп турганга кубанычтамын. Мекенде таңды тосо өзү бакыт да негизичи. Анан эми сизди студиябызга чакырганыбыздын себеби да жөнжө эмес, анткени поэзия сүйүүчүлөрү дал ушул сиздин өнөрүңүзгө кызыккандар, деги эле мен да китеп жаратсам деген инсандар болсо аларга кеңешиңиз, деги эле ушул жөнүндө бир чакан маек курабыз. Демек мен сиздин колуңузда турган китеп жөнүндө ой салгым келип турат, суроо салгым келип турат. Деги эле бул китеп кантип жаралып калды жана бул чөйрөгө кантип аралашып калдыңыз эле? Бул китеп 2014 жылы биринчи жолу 2014 жылы Москва шаарында жарык көргөн. Анан мен жанагы мой мир Facebook социалдык тармак аркылуу ырларымы окурмандарыма жарыялап турчумун. Анан Бишкекте Бала Сагын атындагы окуу жайдын мугалими Болот Отурбаев агай ырларыңы топтоп берейин, редакциялап берейин, китеп чыгар деп өзү сунуш киргизген. Анан кийин макул болуп редакциялап интернет аркылуу жөнөткөн. Анан мен Бишкекте атайын Москвада атайын типография менен сүйлөшүп китебимди чыгарганмын. 500 дана чыгарып андан бери экинчи китебим уже жарык көрүп атат, Кудай кааласа күз айында жарык көрөт, редакцияланып атат Бишкекте. Ошо. Ошол китеп деп калбадыңызбы? Сиздин китебиңиздин ичинде кандай жааттагы көбүнчө ырларды жазасыз? Кандай багытта болот? Бул китебим ичинде көптөгөн темадагы ырлар жарыяланган. Мекен тууралуу, албетте Москвада жүрсөк мекенибизди сагынабыз, кусалык, ата журт, сүйүү, ата энеге, айылга, көөдөндөгү сагынышты ушул ыр аркылуу төгүп жазабыз. Анан дагы мисалы үчүн ушул жазуучуларды, акындарды байкап жүрөбүз, ар бири өзүнүн жаш курагына ылайыктуу ырларды гана жазышат да. Анан азыркы сиз өзүңүз айтып алдыңыз, мекенге болгон, ата энеге болгон, демек ошол багыттагы ырлар сиздин китебиңизде көп камтылган. Деги эле акындык чөйрөгө, деги эле ушул жаатка келүүңүзгө эмне себеп болгон жана эмнеден улам өзүңүз калем сап кармап жазып калдыңыз эле? Эми акындык атайын мен акын болоюн деп жаза албайсыңар да. Ал эми Кудайдан талант болуш керек биринчиден, анан эмгек 99%. Мектепте окуп жүргөндө эле аябай кызыкчу элем да адабият сабагыначы. Анан мугалимдердин, ата энемдин таасиринен, эки тең мугалим, ошо ата энемдин таасиринен ушинтип ырлар жазып, анда пионер уюмдары болчу, дубал газеталарга жарыялап ушинтип турчук. Кийин анан кийин жана көөдөнүңдө бар болсо жазасың да. Жазып кеттим. Эң алгачкы жазган ырыңызды эске салбайсызбы? Кандай түркү менен жазылып калган ошол? Эң алгачкы ырым ушу мектепте дубал газетага ата энем деген ырымы жарыялаганмын. Ошо. Анан дагы көпчүлүк акындардын мисалы үчүн бул ыр ишкоосу болуп ушу поэзияга киришине себепкер болгону бул алгачкы сүйүүсү болот экен да көпчүлүгүндөчү. Анан ошол чөйрө сизди ушул тарапка алып келген жокпу? Сизди ушул алгачкы балалык да мектеп учурундагы бирөөгө болгон бир жакшы көргөн сезимиңиз аркылуу балким ушундан улам кармап калгандырсыз калемди? Балким, балким. Келиңиз анда эжекебиздин жакшы бир ырсаптарына күбө болобу? Сиз өзүңүздүн калемиңизге таанышып өзүңүздүн калемиңизге тааныш чыгармадан э? Макул. Анда ушул ырлар жөнүндө ыр окуп берейин. Анан менин китептеримдин өзгөчөлүгү, айта кетсем, китебимде тема жок да. Эгер тема коюп жазсам кадимкидей ырларым токтоп калышудай сезилет да. Анан азыр барактап көрөсүздөр го, бир да темасы жок, ошо менен өзгөчөлөнүп турат. Ырдан окуп берейин. Ырда жашайсыз деп айтышат кыздарым, ырсыз мага кызыксыз дем жылдарым, ыр дүйнөсү тартып турат өзүнө байлыгым да бар тапканым ырларым, жан дүйнөмдө
Чам тополом кекуну, толго тартам, ыртырым деп кетуну, чынын айтсам, барынан да эң кыйын, аялдан да акым болу түйшүгү. Бир сапырды таап алсам кудуңдап, жаш баладай жайнай түшөт көздөрүм, актай барак анан дагы калем сап, бүткүл жашоом бул өмүрдө жыйганым. Анан эжеке негизи эле баягы китеп жазууда, чыгарма жазууда сөзсүз түрдө көптөгөн бир убакытты, анан сөзсүз түрдө бир эргүүнү талап кылат да. Сиздин ушул жазган чыгармаларыңыздан эң көп убакытты талап кылган кайсыл багыт болду эле? Эми мен мына минутада ыр жазам, эргүү мына минутада келет дей албайм. Ар түрдүү минуттарда келиши мүмкүн да. Кээде жумуш убактысында жазып калам. Ушундай ырсаптар келсе блокнотту алып көчүрө коюп кийин аны улап, кээде түн ичинде айрыкча жымжыртыкта, түн ичинде эл уктаганда иштегенди жакшы көрөм. Анан айрым акындар дагы айтып жүргөндөрүн угуп жүрөм. Мисалы үчүн мен 3 жыл болуп калды бир чыгарма жаздым, азыр деле бүтөлөп деген чыгармалары бар да. Ошого айтканым сизде деле балким ушунчалык бир көп убакыт талап кылган ушулар болду. Жок, андай убакыт талап кылган. Ар бир ырды демек бир кийлигишкенде бүтүрүп аягына чыгарасыз. Аягына чыгарам. Мисалы үчүн ошол китебиңизде азыркы учурда бир китепти камап турасыз, экинчи китебиңиз чыга элек азырынча. Ошол китептин ичинде жалпысынан канча ырыңыз камтылган? 150 ырым бар. 150. Анан бул сөзсүз түрдө сиз айтып алдыңыз, текшерүүдөн өтөт, сөзсүз түрдө кээ бир кырлар кыскартылат дегенде, кээ бир кырлар өзүңүзгө жакпагандан алынат дей эле. Деги эле сиздин ошол китептериңизди ким текшерип, сизге устат катары ким? Ошо биринчи китебими Бала Сагын атындагы окуу жайдын мугалими ошо Болот Отурбаев агай редакциялады. Экинчи китебими белгилүү акын Жыпар Исабаева редакциялап атат. Азыркы ошол таптачы редакциялап даярдап атат. Анан дагы мына ошол айтып калдыңыз, азыркы учурда сиз китептерим дедим да, көрсөңүздөр тематикасы жок деп айтып калдыңыз да. Эмне себептен мындай тематикасы жок? Адамдар көргөн окурмандар анда өзүнө кызыктуу бетти кайсы тараптан алат? Бардыгы эле ачып окуп темасы жокко дешет да. Анан мен мага ушундай сезилет, эгер тема коюп жазсам кадимкидей бул ыр поэзия түгөнүп калчудай сезилет да. Анан ошон үчүн биз темасы жок жазганга аракет кылам. Мисалы үчүн окуп кетип баратып эле, мисалы үчүн ата мекен жөнүндө окуп кетип баратып эле дароо апа жөнүнөтүп кетет турбайбы анда? Сиз ошол менен албетте биринчи ыр бүткөндөн кийин. Жок, эми аралыгы бар боштондук, бирок тематикасы жок. Мен ойлоп калдым, биринчи ыр менен экинчи ырдын балким байланышы бар. Байланышы бар. Байланышы менен сөзсүз кеңки темага өтүп кетет. Бул дагы өзгөчө бир талант болсо керек чындыгында. Анан эми китеп жаратууда кандай кыйынчылыктар болот экен? Эми өзүңүз айттыңыз, биринчи китепти жарык көргөн, экинчи китебимден буюрса жакын көрүүдө жарык көрөйүн деп турат дедиңиз. Түйшүктөрү жөнүндө азыр эми мурун СССР убагында билесиздер, китепти чыгарганга жардам беришчү, азыр ар бир акын өзүнүн киндигин өзү кесип калды дегендей, өзүбүз чыгарабыз, спонсору да өзүбүз болобуз, ырды жазганда өзүбүз болобуз. Москвада дагы көптөгөн акын жазуучулар атайын ийримдерибиз бар, Москва кайрыктары, Ару дүйнө деген акындар топтолуп, бири бирибиздин ырларыбызды сындашып дегендей атайын кече уюштурабыз. Өзүбүздүн киндигибизди өзүбүз кесип эле жүрөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин болсо алдыда дагы кызыктуу маегибиз улана бермекчи. Бизде конокто дагы бир ирет кайталап өтөйүн, Жазуучулар союзунун мүчөсү Жолборсова Сайрагүл эжекебиз дагы бир ирет кош келипсиз эжеке. Азыр китептериңиз боюнча, ырларыңыз боюнча сөз кылып атабыз. Негизи ошол ыр жазып жүрөсүз, бирок кесибиңиз боюнча башка адис болсоңуз керек. Кесибим боюнча өзүм мээрбан айымбын. Москвада орустардын менчик клиникасында операционныйда медсестра болуп иштейм. Канча жылдан бери ал жактасыз? Ал жакта 2006 жылдан бери иштейм. Эгер сыр болбосо эмнени дарылайсыздар? Ар түрдүү операциялык жол менен, хирургиялык жол менен операцияларды, мисалы үчүн гинекология, урология, холецистит. Демек сиздин өзүңүздүн чыныгы кесибиңиз бул медайым. Медайым. А бирок акындык бул жөн гана хобби катары демек пайдаланасыз. Ооба. Анан кайсыл учурларда, мисалы үчүн кээ бир учурларда баягы операцияда отурган учурларда деле илхом берип жазгыңыз келеби? Келип калат, операция убагында да келип калат. Балким ошол учурда бул жака жазып кое туруп, анан үйүнө барып туруп секин жазса керек. Ооба. Демек эчке келиңиз дагы сиздин калем саңызга тиешелүү болгон чыгармалардан угалы. Ооба. Анткени акын келсе ырдатып калмай жайыбыз бар. Акын деген ким өзү деген сурооңорго жооп берип коеюн. Поэзия ыр окуп. Акын деген ким өзү?
акын деген назик болот жүрөгү, ырда жашайт ырсаунда түнөгү, баарын-баарын жүрөктөгү муңзарын, кубанышты, махабаттын кумарын жазат анан ырга гана суусарын. Акын деген ким өзү, ырларына өмүр улайт күнөөсү, калемине арман айтат бир өзү. Ошол калем жалгыз гана сүйөнчү, баарын-баарын жан дүйнөсүн ааламын, жашоо сулуу даңазалайт ажарын, махабатты жүрөк сезип кабарын. Акын деген ким өзү, бүт баарынан түгөлбү, бала кыял бетке айткан мүнөзү, ыр самында жаралгандай дүйнөсү, баарын-баарын жаркыраган жазайын, сезиминде ырдан нурлар жанарын, ырыс гана ырдан гана табарын. Абдан сонун. Негизи эжекебиз Айтыспаева Москва шаарында жүрүп ушинтип жумуш кылып жүрөт. Негизи ал жакта дагы биздин бир туугандарыбыз, мекендештерибиз бар да. Ошол мекендештерибизге деле балким карап туруп, балким жүрөгүңүз жылып, жылыган учурларда ырларды жазсаңыз керек. Ошол темада дагы ырларыңыз бар болсо керек. Ооба, кээде кээштүү тагдырларды көрүп каласың, алар жөнүндө жазасың. Кээде ушундай ийгиликтерге жеткен мигранттарды көрүп, алар тууралуу жазасың. Анан сиздин ошол өзүңүздүн чыгармаларыңыздан бир анализ жүргүзүп көргөнсүзбү? Кайсыл багытта өрөгөр жазууңузга? Көбүрөөк ата мекен. Эң көп ата мекен. Сиздин мекен жөнүндө, анан сүйүү жөнүндө ушу эки тема көп токтолду. Эжекебиз өзүбүздүн жерибизден башка жакта, чет жакта жүргөн үчүн ата мекенге көбүрөөк басым жасаса керек. Негизи жанакы ырларыңызды деле мынтип карап отуруп, ушул ыр мага аябай жакты деп көбүрөөк окуган учурларыңыз болсо керек. Эң жаккан ырыңызды балким окуп беретирсиз бүгүн. Мейли, анда өзүңүз үчүн жүрөгүңүзгө жакын, эң жакын, жакшы көргөн чыгармалар. Кетким келди деген ырды окуп берейин. Эми кетким келди келиңиз. Кетким келди бүт дүйнөнү кыдырып, жамгырына, шамалына карабай, сенин гана ак сүйүүңө жылынып, бактылуумун дегим келди аябай. Кетким келди эл баспаган жактарга, жылдыздарга, көк мейкиген асманга, сүйөм деген сөздөрүңдү суранам, айтпачы менден бөлөк башкага. Кетким келди бакыт издеп жөнөдүм, үмүт болсо ишеничим жөлөгүм, аалам кезип армандууну көргөндө келбейт менин кайра баштан төрөлгүм. Баракелди, анан айтып калдыңыз жогоруда дагы, азыркы учурда акындар өзүнүн кимдигин өздөрү кесип калган учур болуп калды деп. Деги эле түйшүгү абдан оор чынында, ар бир чыгарманын өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн бир убактысы бар дегендей. Анан эгерде сиз сыяктуу китеп жазам деген, эмнеден жаңыдан баштагандар болсо, аларга кандай кеңешиңизди бермексиз? Ыр жазам деген, акын болом деген жаштарга айтарым, эгер талант болсо 99% эмгекти талап кылат да. Ошон үчүн такш алыш үчүн көбүрөөк жазып, көп-көп жазып такш алыш керек да. Анан эжеке Сайрабекке, негизи ырлар боюнча сөз кылат алыш, анан негизи алдыда пландарыңыз дагы өзгөчө болсо керек. Кандай пландар менен жашап кетесиз? Рахмат, эң жакшы суроо болду. Кудай буюрса күзүмдө экинчи китебимди чыгарган атам. Анан пландарым көп. Бишкекте, Ошто, Москвада китебим бет ашарларын өткөрөм деген пландарым бар. Ошто Жигер атайын адабий клуб бар. Ошолор менен Бишкекке барып атайын презентация, китебим презентациясын өткөрөм деген пландарым бар, кудай буюрса. Анан дагы азыркы биринчи китебиңизди көргөндөн кийин кезектеги чыга турчу китебиңизге дагы ушундай тематикасы жок, темалары жок чыгабы, же анан дагы башкачараак стилди күтөбүз? Жок, экинчи китебимде темасы жок чыгарганга аракет кылам. Айттым го, эгер темасын койсом поэзия ошо акындык жагын токтоп кала тургандай сезилет, ошон үчүн аракет кылам. Ушул азыркы колуңуздагы китептин аты дагы аталышы Алатоо деп аталат. Ушул жергебизге карата сагынычтан улам келип чыкса керек бул дагы. Бул менин китебим эмес, бул атайын Алатоо журналы, Бишкектен басылып чыккан. Ошо Бишкектен басылып чыккан, Москвадагы акын жазуучулардын дагы ырларын топтоп чыгарышкан да ушул Алатоо журналы. Демек чет жакта жүргөн акындарыбыздын биз мекенге болгон сүйүүсүн даңазалаган китеп э? Журнал э? Эң жакшы. Демек эжеке, сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Дагы да экинчи китеп, үчүнчү китеп, төртүнчү китеп, абдан көп китеп чыгара бериңиз. Эң негизгиси окурмандарыңыз сизди ар дайым сүйүп окугандардан болсун дейли. Эркин микрофон берели, жалпы теле көрүүчүлөрүбүзгө жакшы бир каалоо тилек сизден. Кыргыз элиме аманчылык, жергебизге токчулук,
тынчтык, дайыма кыргыз эли өсүп өнө берсин, жүзүңүздөрдөн жылмайып кетпесин, баарыңыздарга ден соолук каалайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо эфирдик сапарыбызды ала көздөй улантабыз. Демек ушул тарапта WhatsApp'а келген билдирүүлөрдү өздөрүңөр акырындык менен өздөрүңөр жеткирели. Демек урматтуу телекөрүүчү, сиз дагы бүгүнкү күндө жакын инсандарыңызды куттуктайм деген болсоңуз, бизге WhatsApp аркылуу билдирүүлөрдү калтырсаңыздар болот. Демек алардын бир нечесин өздөрүңөр жеткирип баштайлы. Салам Арутан, улум Дауттун кечеге өтүп кеткен туулган күнү менен куттуктайм. Баламын өмүрү узун, келечеги кең, бактылуу балалык калам деп апасы Таңсулуу деп акыркы сандары 48-66 менен аяктаган абоненттен келген. Ошондой эле саламатсыздарбы Арутан берүүсү, силерге чоң салам, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Жана жанымда отурган чоң энем жана чоң атама, чоң апама салам жолдойм. Ар дайым ден соолукта болушсун, эч качан оорубасын дейт акыркы сандары 60-40 менен аяктаган абоненттен келген. Кутман таң жалпыңыздарга, Арутан программасына алып баруучулары жана көрүүчүлөрү, мен силерге бүгүнкү ыйык жума майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар бир адамга ийгиликтерге жана ошондой эле чоң-чоң жетишкендиктерге жетишин каалаймын деген экен. Демек урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз дагы бүгүнкү күндө жакшылык ээлери болгон болсо, сөздөрдү биз тарапка WhatsApp аркылуу билдирүүлөрдү калтырыңыз. Алдыңкы мүнөттө окуп, өздөрүңөр жеткирүүгө аракет кылабыз.